Бүгүнкү күндүн эсебинен өзүңүздүн жашооңузга бир тарых барактарын ачып туруп, мыкты эсте каларлык нерсени жазаңыздар. Ал эми жалпы дүйнөлүк жана Кыргызстан тарыхын барактап, кийинки түрмөк менен чогуу сапар алабыз дагы. Бул күнү түрмөгүнөн ордунтуу окуялар менен таанышабыз. 1911 жылы алгачкы алипе китеби «Алифба яки төтө око» деген аталышта жарык көргөн. Китепти атактуу кыргыз агартуучусу Ишеналы Арабай уулу Уфада окуп жүргөн кезинде казак студенти Хафиз Тарсакеев менен биргеликте чыгарган. Бул китеп кыргыз-казак тилинде араб жазмасында Шарк басмаканасында басылып чыккан. Ал эми азыркы алипенин алгачкы автору, педагогика илимдеринин доктору профессор Сулайман Рыспаев. Алипе араб алфавитинин алиф жана б деген алгачкы эки тамгаларынан турган сөз. Мектептерде кичине балдардын сабатын жоюуга жана жазууга үйрөтүүчү биринчи китеп. 1927 жылы аскер ишмери генерал-лейтенант Жумабек Асанкулов Москва районундагы Чоң Арык айылында жөнөкөй колхозчунун үй бүлөсүндө туулган. 1946 жылы сыноо мөөнөтү менен СССР КГБсынын Ташкент шаарындагы мектебине кабыл алынат. 1967 жылдын башында Кыргызстан КПБКнын административдик органдары боюнча бөлүмүн 8 ай башкарат. Андан кийин Кыргыз ССРнин КГБсынын төрагалыгына дайындалат. Бул кызматта 1977 жылга чейин иштеп, андан соң Москвадагы СССР КГБсынын Дзержинский атындагы академиясында иштеп, Кыргызстанга 1987 жылы кайтып келген. 1966 жылы Кыргызстанда тарыхый жана маданий эстеликтерди коргоо коому уюшулган. 1989 жылы 9 айга созулган советтик аскерлерди Ооганстандан чыгаруу операциясы аяктаган. Аму дарыясындагы Достук көпүрөсү аркылуу акыркы советтик БТР танкы өткөн. Андан кийин көпүрөдөн акыркы совет жоокери СССРдин аймагына кирип келген. 1979 жылы СССРдин аскер бөлүктөрү Ооган жерине кирип барган. Максаты жаңы түзүлгөн Ооган өкмөтүн маджахеттерден коргоо, укуктук мамлекеттин түптөлүшүнө көмөк көрсөтүү болгон. 10 жылга созулган согушка 1 миллионго жакын советтик аскер катышып, 20 миңдей каза тапкан. 30 миңдей жоокер жаракат алып, майып болушкан. 1 миллиондой Ооган эли кырылган. 1564 жылы италиялык окумуштуу физик, астроном, механик жана табиат илимине негиз салган Галилео Галилей Пиза шаарында туулган. 1690 жылы чоңойткуч оптикалык түптүк телескопту биринчи жолу өзү жасап, айга багыттап уулуу ачылыштарга жол салган. Айдын бети тегиз эместигин, айда тоолор, өрөөндөр бар экендигин байкап, алардын бийиктигин өлчөп, айдын жерге окшош экендигин далилдеген. Ал кезде айды жылмакай, хрусталга окшош шар түрүндө деп түшүнүшкөн. Ошентип ага жылдыздардын чексиз дүйнөсү ачылган.